Ассалам алейкум, туугандар! Мал базардын жанында, чөп базардын жанынан сиздерге участоктарды чыгарган элек, жалпы 12 участок. Бүгүнкү күндө болгон алты участок калды. Биз сиздерге дагы бир жарыя кылып, жаңыртып коелу рекламаны. Жол тараптан бир участогубуз бар, 5 сотик, 1 миллион сом. Ал эми чөп базарга бурулганда эле бурчтагы сатылды. Бурчтан кийинки бул жерде эки участогубуз калды, 7,5 сотиктен. Размерлери 21,5га 33, 7,22ден, мындайча айтканда. Ушул жерде эки участогубуз бар. Мал базарды карап турат. Мынакей, мал базар менен иштейм десеңиздер, аябай ыңгайлуу. Ушул жерге мал байлап сатып же болбосо мал базар кылып дагы алып иштетсеңиздер болот, сарай салып, кыскасы, ыңгайлуу. Жана бул жакта да участокторубуз бар эле, 6 сотиктен үчөө бар, 900 000 сомдон. Туугандар, шашылыңыздар, азыр участоктор калды. Видеого лайк басып, ушундай участок издеп жүргөн бир туугандарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар.